Danyar Beşekeyev Singapur'da ötken informatika boyunca 33. eleralık online olimpiyadaga katışkan Kırgızstandık okuçunun biri Narın şaarının liseyinin okuçusu 90'da ölküdön atsalışkan 350'dey atandaşının arasından mıkt ekenin körsötüp kolo medalga ee boldu. Uşul ele olimpiyadaga Kırgızstandın atınan katışkan ar kaysı kuraktagı okuçular 4 kolo medal alıp gelişti. Olimpiyada dünyalık bolgondan keyin bunun mындай айтканда приоритетте алдыңкы орундарда турат. Дүйнөлүк олимпиада бар, дүйнөлүк масштабта мен биринчи жолу катышканыма бул аябай мага коркуу сезимдер болду албетте. Бул олимпиада информатика сабагынан болот. Толук айтканда мындай спортивный программирование деп башкача айтылганда бул олимпиаданын маселеси сизге мындай айтканда маселе берилет. Сиз ага программа түзүп, ошол маселени компьютер аркылуу чыгарышыңыз керек болот. Сингапурдагы олимпиаданын дагы бир жеңүүчүсү Жалал-Абад шаарында лицейде билим алган 9-чу класстын окуучусу Тенгиз Беккоёнов ал өнүккөн өлкөлөрдүн катышуучулары күчтүү болгонун жана ага карабай теңтайлашып жеңишке жеткенин белгиледи. Олимпиада өтө кыйын же өтө да оңой эмес болду. Мен ошо жакшы даярданып, аракет кылып бронза медалына ээ болдум. Атандаштар кыйын эле болду. Мен буга чейин бронза албай калам деп коркуп жаткам. Бүт даярдыктын пайдасы тийип бронза алдым. Баарыбыз кубанып атабыз, толкунданып, бир туугандарыбыз дагы, менин коллективим, коллегаларым баары кубанып, куттукташып, биздин токтоолдон ушундай эл-аралык олимпиадада ушундай жакшы орунга жетти деп баарыбыз толкунданып кубанып атабыз. Эл аралык олимпиадаларга активдүү катышкан окуучулардын жетишкендиктери жана маанилүү эмгектери үчүн президент Садыр Жапаров ыраазычылык билдирип жаштарга сыйлыктар ыйгарылды. Президенттин ыраазычылык катын мамлекеттик катчы Чолпонбек Абыкеев тапшырды. Сыйлык ээсинин ар бирине ноутбук кошо берилди. Алдыга умтулган окуучулар Сингапурдан тышкары 25-чи Балкан математикалык олимпиадасына, биология боюнча эл аралык олимпиадага жана химия боюнча дүйнөлүк таймаштарга катышып, Кыргызстандын куржунуна жалпы 8 коло жана 1 күмүш медаль алып келишти. Окуучуларды ийгиликке жетелеп билим берген мугалимдер дагы кошо сыйланды. Информатика боюнча сабак берем, окуучуларды даярдап, дүйнөлүк олимпиададан 4 окуучубуз коло медалын алып келишти быйыл. Абдан кубанычтабыз, бул биринчи жолу болуп атат, Кыргызстандын атынан 4 окуучу бир жылда коло медал алып келген. Биз бул даярдыкты көп жылдардан бери даярданып, ар бир окуучу 7-8 классынан баштаса 3-4 жылда жете турган жыйынтыкта. Кыргызстандын окуучулары дүйнөлүк билим берүү аренасында өлкөбүздү таанытып жатканы кубандырат. Мамлекеттик катчы билим берүү тармагына мамлекет тарабынан өзгөчө көңүл бөлүнүп жатканын белгиледи. Биз эгер өзүбүз өнүксөк, билим менен өзүбүз өнүгөбүз да, биз билимдүү балдарыбыз, билимдүү келечекке умтулган жаштарыбыз болгондо мамлекетибиздин келечеги түз, анан бекем болот. Ошондуктан бүгүнкү күндө биз билимге өзгөчө көңүл бөлө баштадык. Кудай буюрса билим тармагында да чоң реформалар жүрөт. Ошол реформалар азыр даярдык жүрүп атат. Ошо менен бирге эле ушул билим багытындагы иштеген мугалимдерге анан мыкты окуган окуучуларга дагы ушул көңүл бөлүүгө өзгөчө маани берилет да. Келечек жаштардыкы эл аралык олимпиадада жеңишке жетишкен окуучулардын басымдуу бөлүгү жогорку класстарда билим алат. Алар сыйлыктары жогорку окуу жайда билим алууда жардамы тиерин айтышып, татыктуу кесиптин ээси болобуз деген үмүттө. Уланбек Тиканбаев, Рыскелди Көкүлбеков, Ала Тоо 24.